Биздин Кайрымдуу Бол коомдук кайрымдуулук фондуна жаш бөбөгүн көтөрүп, көзүнөн жашын төгүп, Айнура Дөөткулова кайрылган. Бул кайрылууну четке какпасан фонд жетекчиси Азамат Байматов жеринен барып жагдай менен таанышып, кайрымдуу элди жардам берүүгө чакырып келди. Салам алейкум. Урматтуу достор, мекендештер. Бүгүнкү күндө мына бүгүн канчалаган кайрылуулар бар. Мындай бир зээниңди кейтет, бирок ошентсе дагы элибизге, журтубузга өтө көптөн көп рахматымды айтам, ыраазычылыкты билдиребиз. Себеби ушундай кыйналып турган жанга кайтыгер карабай кол сунган колуңуздарга Аллах Таала береке берсин. Эми менин да колуман келген ушул. Мен азыр бүгүнкү күндө кээ бирде ар кандай сөздөр, ар кандай комментарийлерде дагы ой пикирин жазгандар бар. Мен батасын берип жазгандарга аябай ыраазычылык билдирем. Ушул кичинекей эмгекти баглап, жакшы бир пикириңизди калтырганыңызга рахмат. Биз ыраазыбыз сизден. Сиздерден Алла ыраазы болсун. Айрым учурда Азамат ушундай ооруларды каяктан таап аласың, анан кандай чыгарасың, анан бул сенин максатың эмне деген сыяктуудай түшүнбөстүк суроолор бар. Бирок аларга окшогондордун сөзүн угайлы десек, бул окшогон Кыргыздын өсүп келаткан жаштарына келип кайтыгер карабай кол сунуп, ушул азыр экран алдында турган реквизиттер болсо, мына ушул эженин өзүнө таандык. Биз көбүнчө ушуну көрүп камтыганга аракет кылабыз, чтобы өздөрүнө чогулса экен деп азыр эл сом ушул эмелерибиз дайын эже. Ушул азыр турган реквизиттер эженин өзүнө таандык. Анан экран алдында WhatsApp номерде тиркелет. Ошол WhatsApp ушул эженин өзүнө таандык. Кудай буйрса ошого байланышта болуп туруңуздар, достор. Азыр раян 1 жаш 9 ай. Анан азыр бул эпилепсия менен оорусу менен ооруп келет. Ошол эпилепсия менен ооруп дарылануу немесинде ошо эжеке анан колуңуздардан келген кол сунууну жасаганыңыздар үчүн аларга рахматыбызды айтабыз. Анан ушул жерде азыр бул жерде $200 кайрымдуу инсандардын ушул сунган колуңуздарга Аллах береке берсин. Бизге дагы мындай ишеним артып кол сунган бир туугандардын атынан ушуну дарылангандан биз дарылар менен жумшап коебуз. Макулбу? Алла ыраазы болсун. Şu balamın türlüğünün beri şu oğlum nasıl şüphelatağız. Balama 1 yaş 9 ay oldu. Buğa çeyin reanimatsiya 2 yol jatıp geldi. Andan keyin de balam şu bir günde 2 yolu güçlü kol aldı. Şu nay yüreğim ağrıdı. Bu siz ilaganыңызды сезип атат басы, э? Үмүтпен чыксын, илагаңыз. Анан bu balam şu Kırgızistan'dan ayrılıyor. Bu Урматтуу достор, караңыздарчы, мына ушул акыбал болуп атат. Анан мен сиздерди чакырат элем да. Мүмкүн болсо эже баласы Раян Кыргызстанда мындай жакшыруу мүмкүнчүлүгү жок экен дешип атат экен врачтар. Мүмкүн болушунча аракет кылып, чет өлкөгө барышы зарыл экен дейт, э? Врачтар ушундай айтып атабы? şu türlüğünden beri şu oğlum nasıl şüphelatağız. Эжени багайтсаңыз, бул Раяндыкы канча убакта кайсыл жашында билдиңиз? Мисалы ушундай эпилепсия Şu болуп balamın türlüğünde de özünün kan basımı götürüp ketken. Özüm de 1 ay reanimatsiya jatıp kalgan. Balam da 1 ay reanimatsiyada jatıp kaldı. Şundan kapkara olup, montip kişi tanılığız, gözü kıpkızıl içi. Şundan больницага алып келди да, 8 ayında da komaga jatıp kaldık. Murundan zomp men süt berip. Andan keyin монтөйдө больницага алып келди да биз. Балам могу учурда жакында жаттык дагы. Эс үчүн жоготуп, температурасы көтөрүлүп 40 болуп, буттары тиршеп, суу дирегиси кармап. Балам аябай кыйналып кетти. Şu Буюрса, Кудай буйрса, мүмкүн болушунча кол сунууну жасап коюңуздар, урматтуу достор, мекендештер. Аллах Таала өзү берген дартына шифа берген болсун. Аяндай эле жакшы кетсин, тилектешпиз. bir günde 2 жолу күчтүү кол алды. Андан кийин реанимация алып кетем дегенден балам такыр кучактап кое бергим келбей койду. Ал жерге барганда деле ошол укол саймак, бирок 2 жол дагы реанимацияга жатып келген балам. 3 кыздан кийин ушул балам да жалгыз боюна болгондуктан өтө эле кыйын экен.
азыр бул жакта ушул уколдорду алганда врачтар кандай үмүт бияктан болбойт деп атат. Уколду алды. Эчтеке дейстеди эме койду балама. Айкатта саяс деди. Кучакта ыйлап туруп алдым. Кудай таалам өзү берген дартына шифа берсин деп көп дуа кылып коюңуздар достор, мекендештер. Менин да колуман келген ушул колуман келгени ушинтип элдин үйүн элге жеткизип, бир аз ушул каражаты чечилип калса, канчалаган бир туугандардын жакшырышына себеп болдуңуздар. Мен дагы ушул жерде туруп, элиме журтума аябай башымды ийип таазим кылам. Себеби сиздин биздин ынтымагыбыз, биримдигибиз мына ушинтип карайлап турган, кайгырып турган үй бүлөнү бир жашнакай бүлбүлдөп турган шамчыракты жандырып, мына үмүттү жандырып, бүгүн канча бир тууганда жакшырып тургандыгы сиздерге маалым. Бул жөн гана куруу сөздөр менен эмес, канчалаган далилдүү аракеттер менен. Ошон үчүн мен да ишенем. Бүгүнкү күндө дагы да кол сунууларды жасап, мүмкүн болушунча аракетти кылып, Раян бул Кыргызстанда жакшырышы мүмкүн эмес экен деп врачтардын айтымында. Анан эми бизге болгон кайрылуу мына ушундай келип түшөт. Ошонун негизинде аракет жасап, бүгүн ошол эл жакшырган чет өлкөгө барып келүүсүнө келиңиздер. Колдон келишинче кол сунайлы. Эми сунган колубузга жараткан өзү берген ошондой дартына шифа берген болсун деп тилектеш, анан бир дуа кылып коюңуздар. Аллах баарыңардан ыраазы болсун. Биз менен ошол сооптуу сапарлашып болгондугубуз үчүн. Жүрөгүм ооруду ушу балама. Аягында казөрдө отуруп алып ыйладым. Ыйласам врачтардын баары келип баштырым эмне болду деп. Баламдын таккан эпилепсиясы токтобой кармап атат деп айттым. Айтсам реанимация алып кетейинчи деди баламды. Айнура айымдын уулуна 1 жаш 9 ай болду. Бирок мектеп жаштайынан башында киста диагнозу коюлуп, эпилепсия менен жабыркап келет. Ал эми жаш бөбөктү чет жерде сакайтууга болот деп доктурлар айтууда. Келиңиздер, Раяна бөбөгүбүзгө колубуздан келген жардамыбызды берели.